өткөн жумада мен бул теманы көтөргөм. Мына Россияда ушул мыйзам, жаңы мыйзам аркылуу бир топ мигранттарга оорчундуктар жаратылды. Миңден ашык киши катар-катар менен турушат да медосмотр өтүш үчүн. Медосмотр 6000 рубль турат. 3 квартал сайын, мындай квартал сайын сен ошого медосмотр өтүш керексиң. Эми урматтуу төрага, сиз дагы мына иш сапарга баратасыз, буюрса ошол теманы көтөрсөңүз жакшы болот эле. Анан президенттин өкүлүнө, президент дагы биздин президентке, Россиялык президентке ушул кайрылса, себеби ачык эле сүйлөш керекпиз, же таптакыр мигранттар тияктан кетиш керекпи, же кандай болот? Себеби бул мыйзам менен чындыгында проблемалар бир топ эле пайда болду. Же алар Россиялык жаранды алыш керекпи? Же давайте анда жарандылык боюнча сүйлөшөлү, эки атылдык боюнча, ушундай эки жарандылык боюнча макулдашууну түзөлү. Алар макул болсо, ушундай сүйлөшүүлөрдү баштабайлыбы анда? Себеби мына көрө атасыз го, өтө өтө проблема чоң болуп атат да бул. Кичинекей эле мындай мыйзамды бузса, сразу кара тизмеге кирип уже Россия кире албайт экен. Бул дагы менимче эми биз ушундай жөн эле карай берсек бул туура эмес болот да. Ошондуктан урматтуу төрага, президенттин өкүлү, силерден сураныч, ошол маселени көтөрсөңүз. Рахмат. Рахмат, Дастан Алабаевич. Жакынкы арада Россия Федерациясына иш сапар менен баратабыз. Ошол жерде ушул маселелер баардык камтылган, бул маселелерди сөзсүз көтөрөбүз.